Сөз Салымбеков Жумабек Мамытбаевичке берилет. Иштебей атат го. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Алмаз Акунжанович. Бишкек шаарынын Учкун коңшунун элдери бүгүнкү күндө мага кайрылып жатат да. Айтып кеткенде, ушу өйдөңкү жагында ушу жамгысыз жыт чыгып жаткан боюнча кайрылып жатат. ЖЧК Аталык Групп деген компаниянын, Аталык Групптун Новопокровкадагы Ысык Ата районунун, Чүй областынын ишканасын жана анын жетекчиси Укубаев Туратбек Геляровичти, ошо булар бүгүнкү күндө, азыркы убакта биздин коңшубуздун үстүнө жамгысыз жыттар келип жатат деп мага кайрылып, себепсиз, потому что 200дөн ашыктан КАМАЗ төгүп, коңуштун жакын эмесинде төгүп, жанагы тооктун кыгын төгүп атыптыр. Эл бүгүнкү күндө эме кайрылыптыр, генеральный прокуратурага кайрылса, генеральный прокуратура катын кабыл албай коюптур. Ошону бир министерство сельского хозяйствого, министерство здравоохраненияга, ошо эки ведомствого кайрылып, ошол жактагы төгүлүп аткан жанагы жарганаттын кыгын төгүп атканын, потому что ал 200дөн, 300дөн ашык КАМАЗга чейин төгүп салыптыр. Ал өтө катуу жыт чыгарып атыптыр, жыт чыгарып атыптыр. Анан элдин жаман акыбалда бүгүнкү күндө ошо жыт ошо элге келип атыптыр да. Ал жер болсо жеке менчик экен. Элдер кайрылса, ал жеке менчик компанияга кайрылса, элдер айтып атыптыр, ошо биздин бул жеке менчик жерибиз, жерибизди биз семиртип атабыз деген шылтоо менен бүгүнкү күндө шылтоо айтып, ошентип төгүп, бүгүнкү күндө күндүр түндүр төгүп атышыптыр. Анан элдер бүгүнкү күндө генеральный прокуратурага, ГКНБга, президентке чейин кайрылабыз деп, ошо бүгүнкү күндө мага как депутаты катары мага да кайрылышты. Ошону бир көзөмөлгө алып койсоңуздар.